Урматтуу Алмаз Акунжанович, убагында Кыргыз газ деген стратегиялык объектти Россия Федерациясындагы гигант ишкана Газпромго 1 долларга бергенибизде, өзүнчө миллиарддаган рубльда, миллиарддаган сомдо инвестиция кылабыз, Кыргызстанды бүт айыл жерлеринен бери газификация кылабыз деген келишимдер бар болчу. Плюс ага кошо социалдык объектилерди куруп беребиз деген. Туура, Бишкек шаарына Газпром мектеп куруп берди, 95-98 проценти платный. Бирок акыркы кездерде ушул соц объектилер, мисалы, өткөндө көрдүңүздөр, Ноокат районунда 320 000 калк жашайт, бир да стадион жок. Стадионго караштуу жана айыл өкмөт уйларын, малдарын жайып, ушул маселеге мен кайрылып кетет элем. Газпромду бир чакырып, ошончо 1 долларга сатып алгандан бери канча соц объект курду, канча айыл жерлерин, канча шаардын газификация жүргүздү? Мисалы, ошол эле Кызыл Кыя, Кадамжайдын Хайдаркен деген жерлеринде газ бар, Ноокатка газ тартса болот. Эч кандай бир жакшы газификация тарабынан жумуш жылбай атат. Көчөдө көрүп атасыздар, заправкаларда, Газпромдун заправкаларында бензин 80 сомдон ашып кетти. Элдер кыйналып атат бензин жагынан. Ош шаарында болсо газга чай кайнабай атат, суу кайнабай атат. Бир чакыралы дагы Газпромду, ошол 1 долларга саткан келишимдин негизинде иш алып барып атабы, алып барбай атабы? Айрыкча мына кыш мезгилинде отун, энергетика аябай актуалдуу кезинде бир чакырып, бир сурап коелук. Ушуну бир протоколдук тапшырма берип койсоңуз, урматтуу төрага.